2020 жылы Жогорку Кеңешке шайлоонун 9%дан өтүү босогоосу коомчулукта кызуу талкууланып жатат. Эгер ушул мыйзам менен бара турган болсок, илимдүү, билимдүү, тажрыйбасы бар, бирок акчасы жок жаштар парламентке келе албайт деп. Баягы эле азыркы парламенттин отурган бизнесмендердин көбүнө эсеси келет деп эле коомчулукта айтылып жатат. Ошондой эле айрым коомдук ишмерлер ушул парламенттеги аялдардын жана мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын квотасы дагы сакталбай калышы мүмкүн экендигин айтып жатышат. Учурчактын бүгүнкү берүүсүндө биз ушул шайлоо жана шайлоо мыйзамдарындагы кемчиликтерди талкуулайбыз. Аны мен Дүйшөн Шаршембеков алып барам. Саламатсыздарбы? Талкууну баштаардан мурун студиябызга келген коноктор менен тааныштырып өтөйүн. Жогорку Кеңештин депутаты Маматалиев Марлен Абдрахманович. Ал эми экинчи коногубуз болсо Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Назарали Арипов мырза болмок эле. Ал тилекке каршы шаардын сыртында болгондуктан эфирге үлгүрүп келем деди эле. Тилекке каршы үлгүрүп келе албай калды. Бүгүнкү биз талкуубузду ошол Мирлан Абдрахманович менен талкууламакчыбыз. Урматтуу Мирлан Абдрахманович, студиябызга келип бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Алгач берүүбүздү баштаардан мурун биз талкуубуз түз эфирде болуп жатат. Андыктан ушул шайлоого байланышкан суроолоруңуздар болсо 0312 56 56 72 номерларына чалып келген коногубузга берсеңиздер болот. Мирлан Абдрахманович, айтсаңыз, мына эмдиги жылы ошол 2020 жылы Жогорку Кеңештин 7-чи чакырылышына шайлоо болот эмеспи? Анын уже так датасы дагы аныкталды. 4-чү болжолду 4-октябрга деп белгиленип атат да. Анан эми бул 9% босого балл боюнча мыйзам буга чейин эле кабыл алынган да. Анан эми көтөрүлүп атат, коом эми талкуулап атат да. Башта айтпадымбы, негизи бул 9% босого чын эле буттосу жана мен айткандай илимдүү билимдер келе албай калып атат деп атат да. Эми биринчиден ошол сиз айткан 9% кече эле кабылган жок, ал Атамбаевдин убагында кабыл алынган. Эми канчалык бул 9%дын бизге артыкчылыктары жана кемчиликтери бар деген суроого жооп берели. Негизинен эле бул 9% эмне үчүн кабыл алынган? Эми мындай тарыхты карап көрсөк, 9 жылдын ичинде 9 премьер-министрди алмаштырыппыз да. Мындайча айтканда, туруктуу өкмөт деле мындай жакшы жумушун алып барган жок. Анын көпчүлүгү ушул карап көрсөңүздөр 2 жолу бир коалиция чыгып кетиптир. Кийиниден бир фракция коалициядан чыгып кетиптир. Фракция коалициядан чыкканда автоматтык түрдө жана кетет эмеспи? Жана ошондой эле бир жолу недоверие кылыппыз. Жана бир топ учурлар менен ушул коалициянын ичинде түшүнбөстүктөрдүн алкагында жана ошондой эле коалициядан чыгып кетем деген коркунучтар болгон, коркутуулар болгон. Ошолордун негизинде мындайча айтканда туруктуу иштебей калып, ошонун негизинде көп фракциянын керектиги жоктугу айтылып, жана ошондой эле ушул негизде кабыл алынган да. Жана аз партия келсе, мүмкүн ошол туруктуу иштейт жана партиялардын өзүнүн ишмердүүлүгү боюнча негизи эле партийный системаны күчөтүү максатында келди деген мындай уран менен кабыл алынган да убагындачы. Эми бир жагынан карап көрсөк, чындап эле фракция канчалык көп болсо, коалициянын ичинде ошончолук ар кандай мындай келишпестиктер болуп калышы мүмкүн экен. Же болбосо ошол министрликтердин ар кандай ушул фракцияларга 4 фракция болобу, 5 фракция болобу, ошолорго бөлүштүрүп, жанагындай уча тарткандай эле бөлүшүп аягында толук айкын бир жоопкерчиликтүү адам жок болуп калып атат да. Бул жагынан караганда мындай туура эле болуп атат. Ал эми терс жагынан өзүңүз да туура айтып кеттиңиз. Эми бул көп партияларга өтпөй калганга мындай бөгөт болуп калат да. Ошол эле жаш партиялар болобу, же болбосо ошол эле азыркы иштеп аткан азыркы созуфтагы бир топ партиялар дагы өтпөй калышы мүмкүн. Себеби 9% деген бул ошол келген шайлоочулардын, ошол учурдагы келген шайлоочулардын 9%ын алганга аракет кылат. Бул деген 160 миңден 180 миң добушка чейин элдин добушун алыш керек да. Мындайча айтканда, эгерде азыр парламентти карап көрсөк, анда болгону бир 3 эле партия өтмөк экен, калганы ал цифрага жетпей өтпөй калмак экен да. Бул жагынан караганда, эгер азыркы партиялар өтө албаса, жаңы партия ачылып аткан партиялардын өтүшү бул күмөн да. Эми азыр баягы парламентке шайлоого катышуу өнөктүгү датасы билингенден баштап ич ара баягы кандидаттарды талдоо
талапкерлер болсо баягы ичара сүйлөшүүлөр жүргүзүп иштер башталбады. Эми бул баягы азырынча ачыкка чыга элек, бирок ичара болуп атат да. Азыр сиз келерки парламенттик шайлоого катышасызбы? Катышсаңыз кайсы партия менен барасыз? Же азыркы өзүңүздүн партияңыз менен эле каласызбы? Эми азыр бул неге азыртан мындай эрте башталып атат, ошол суроого жооп берип коеюн. Эми өзүбүзгө белгилүү болгондой СДПК партиянын азыркы акыбалы кандай? Себеби СДПКнын өзүнүн электорату бар. Мурдагысында 380 000 добуш алган. Эми элестетиңиз, азыр ал жокко чыгарылып атат. Ал эл азыр кайсы жакка барат, кайсыл партияны тандап алат. Жана ошондой эле биздин өзүбүздүн дагы партиябызда да жеке бир аз келишпештиктер бар. Биринчиден, республика менен ата журт бириккен партия, ал эми бирикпей калган толук айкын уже ачылып калды, баардыгына белгилүү болуп калды. Ата журт өзүнчө барат экенин дагы элге жарыялады. Ал эми республиканын барбарын азыркы күнгө чейин күмөн, азыркыга чейин белгисиз. Себеби эми ал жерде дагы өзүңүзгө белгилүү болгондой, ошонун лидери Бабанов Өмөк Тутулуш менен бир топ маселелер бар. Ошол маселелер алкагына чыкканга чейинби, же болбосо өзү дагы мындай так белгилелик барабы барбайбы партиянын азыр дагы белгисиз да. Ошого байланыштуу партиялардын, эки партиянын мындай азыркы учурда барбай турабы же барабы деген маселе, анын артында кеминде 600 000 электорат бош да. Анан ушуга байланыштуу сөзсүз түрдө кийинки шайлоого азыр жаңы партиялар барышы ыктымал. Себеби өзүңүздөр жакшы түшүнөсүз, баардык эле мамлекеттерде андай бар. Азыр бийликтин дагы өзүнүн бир айрым партиялары болуш керек деген норма бар да. Аны каалайбызбы, эгер бийликтеги кишилер бийликте кала турган болсо, алар сөзсүз түрдө өзүнүн дагы партиясын алып келгенге аракет кылышат. Ошого байланыштуу азыр эле эртерээк башталып атат, бирок каттуу мындай жүрүш жүрө элек, бирок ичара акырын жумуштар жүрүп атат. Эми мен өзүм боюнча өткөндө да бир топ сайттарга айттым эле, мен бара турган ниетим бар. Эми азырынча сунуштар бар, бирок мен азырынча толук чечим кабыл албайт элем. Бирок башка партия менен барасыз да. Эми республика партиясы менен белгисиз болгонго байланыштуу биз дагы азыр толук ыктымал өзүбүздү аныктай албай атабыз. Ошол эле бирдикте эми баягы башка партиялар дагы өз жумуштарын баштап, өзүңүздөр билесиз, Кыргызстан партиясы деле кече жакында өзүнүн немесин, съездин өткөзүп, толук шайлоого бара турганын айтып белгилеп кетти. Алар азырынча толук мындай жумуштарын баштады. Жана ошондой эле башка партиялар дагы жумуштарын баштады. Анан ошондой партиялардан бир топ эми сунуштар бар. Аларды карап жатабыз да, мына жатканда. Ушул 9% босого балдычы түпкү максаты кандай болгон? Менин билишимче баягы бул парламенттик институтту мындай жакшыртып, мындан ары өнүктүрүү үчүн деп атайын ушул мыйзам киргизилген да. Негизи кандай мындай чындык реалдуу жүзүндө? Эми мына башка мамлекеттерди карап көрсөк, Европаны карап көрсөк, Европада 3%дан 7-8-5%га чейин ар кандай мамлекеттер бар. Ал жерде эми орточо алганда бүт эле 5% экен да. Турцияда карап көрдүм, атайын Турцияныкы болсо 10% экен. Өтө кем дагы мындай Литва, Латвия жактарда 2-3%га чейин койгондор бар экен да. Эми бул ошол ар бир мамлекеттин өзүнүн шартына байланыштуу коет да. Негизи эле менин жеке оюм, бул жакта ошол парламентаризмди күчөтүү максатында жана ошондой эле мына Америкада өзүңүздөр билесиз болгон эки партия бар. Ар дайым мына Германияда партиянын өзүндө Бундестагтын өзүндө бир 16 партия болсо, бирок эки эң чоң ролду ойной турган эки партия бар. Ошондой эле Британияда дагы партиялар көп, бирок эки чоң рол ойной турган партия бар. Демек, мен ойлойм, ушундай бир максат болгондо, бир эки эле партияны, 3 партияны бир катуу күчтөндүрүп алсак, келечекте ошол 2-3 партия эле мындан ары партийный системаны толук алып кетип, жоопкерчиликти өзүнө алып кетеби деген ушундай максатта койду деп ойлойм. Азыр ушул парламенттик шайлоого чукулдай элечи, айрым депутаттар айтып атпайбы, тиги босого балды 5%га, айрым сиздердин тарапташтарыңыздар болсо 3%га чейин түшүрүш керек деп атат да. Эгер ушул 3%га 5%га түшүргөндө биз эмнеден утабыз жана эмнеден утулабыз? Бунун ошол эле 9%дачы. Эмнеден утабыз, эмнелер мындай коркунучтар, эмне тобокелчиликтер бар? Эми башында айтып кеттим го, тобокелчилик жагы бир эле, канчалык биз өзүбүз тарыхыбызды карап көрбөдүкпү, жана канчалык көп партия келсе, ошончолук ыдырама же болбосо фракцияны түзүү маселесинде
Андан сырткары фракция болгондон кийин ошол өкмөттү түзүү маселесинде бизде азыркы өзүбүздүн менталитетибизде бир аз жарашпай атат да. Эмнеге дегенде биз жилик таткандай эле ушундай бөлүштүрүп алып атабыз да. Анан жоопкерчилик болбой калат эч кимдечи. Ушул жагынан мен жеке оюмда ушул жагынан бир аз канчалык көп партия болсо ошончолук бир аз ыдырамай болуп калабыз дагы. Толук ыктымал өнүгүү процессине түшө албайбыз дейм да. Кечке эле парламентти өкмөттү кетире берип иштей турган дагы мындай жакшы мөөнөт бере албай, келечекте жакшы экономический прорыв да кыла албайбыз деген ойдомун да. Ошол эле 9% менен уже азыр эле айтылып атат да, азыр элечи 9% менен келе турган болсо 3 же 4төн ашык партия келбейт деп атат да. Анан эми бул баягы парламентти өнүктүрөбүз деген менен баягы парламентке келген ушул 3-4 партияны баягы кол парламент кылбаса да болот да. Анан мындайда баягы көчө кыйкырыктар кайра күчөбөйбү деген суроо жаралат да. Эми азыр ушундай 9% менен өткөзүлүп калса, эми өткөзүлөт да, бул мыйзам уже кабыл алдык да. Эгерде чындап эле 3 же 4 эле партия келип калса, калган партиялар үчүн мындай площадка жок болуп калат. Алар айласыздан эшикте өзүнүн ишмердүүлүгүн улантканга туура келет. Кандайдыр бир партия болбосун, ал сөзсүз түрдө партия болгондон кийин ушундай ат салыштарга баргандан кийин ал сөзсүз түрдө өзүнүн ишмердүүлүгүн токтотуп калбайт. Ошол эле бүткөндөн кийин деле, өтпөй калса деле ал сөзсүз түрдө аны улантат дагы, бирок мен айткандай жанагы площадка түзүлбөй калат дагы, анын баардыгы эшикте өтүп калат. Бул жагынан дагы тобокелчилик бар. Андан сырткары баягы партиялардын азыр сиз бергилеп кеткендей 3 эле 4 эле партия өтүп калса, анда искусственный оппозиция дагы болуп калат дагы. Мисалы, анда толук ыктымал мамлекет өспөй да калышы мүмкүн да. Себеби баардыгы айланып келип эле бир кишинин колунда болуп калышы мүмкүн. Жана ошондой эле оппозиция деген өзүнүн функциясын толук аткарбай, анда биз кайра деградация болуп, өсүшкө эмес кайра ылдый кетип калышыбыз мүмкүн да. Ал жак коркунучу бар. Алдыда эми кандай неме күтүп турат? Азыртадан эле уже айтылып атат, тиги айрым партиялар биригип, ошол эле партиянын ичиндеги мүчөлөр болсо баягы өзүнө ылайыктуу партияларды карай баштады депчи. Ушундай болобу? Эми баардыгы түшүнүп атпайбы? Өтүш кыйыныраак болуп калды. 180 000 голос алыш бул оңой эмес. Бая айтып кеткендей, азыркы 6 бизде фракция бар. Ошол 6 партиянын көп болсо ошо 3 өтмөк дагы, калган 3 өтмөй калмак. Эми булардын негизи эле партиялардын жолу мындан ары кете турган партиялар биригиш керек да. Эми биригүү деген Европада жакшыны түшүнүшөт, бул идейно биригет, же болбосо бир максат менен биригет. Бизде бириккенде эми бир эле ошол парламентке өтүп алайлы деген бириккен уран менен келсе, анда туура эмес болуп калат. Эгерде программасы түп келишип, негизи эле көз караштары түп келишип, саясатта оппонент катары өзүнүн бири-бирин сыйлап алып кете турган амбициясы жок лидерлер бириксе, анда биригип кеткенге толук ыктымал бар да. Азыр айтылып атпайбы, жанагы эгер ушул иргелип кошулуп парламентке келе турган болсочу, мындай азыркыдан дагы мамлекеттин өнүгүшүнө таасирин бере алабы? Мындай кийинки парламенттик шайлоонун ошол эле 9%дык босого. Баардыгы ошол кандай партиялар өткөнүнө байланыштуу болот. Эгерде баягы биз башында айтып кеттик го, эгерде максат кандай болчу? Максат эгерде ошол кечке эле өкмөт кете бербесин, фракциялар жоопкерчиликтен качпай, толук өткөн партиялар 3 болобу, 4 болобу, толугу менен жоопкерчиликти өзүнө алып кете турган болсо, анда элдин астында дагы өзүнүн жоопкерчилиги болот. Бул биринчи жагынан. Экинчи жагынан дагы эч ким тоскоол кылбайт. Мына айттыңар эле, 3 партия, 4 партия келгиле, аны көрсөткүлө, прорыв кылгыла, мамлекетибизди көтөргүлө, экономикабызды көтөргүлө, чыккыла. Ушундай азыркы учурдан, акыбалдан чыгыш керек деген мындай жакшы шарттар болуп калышы мүмкүн да, мындайчы. Анда азыркы кийинки өткөн парламентке өткөн фракциялар ошону толук мойну менен жоопкерчилик алыш керек. Өнүгүүгө мындай болобу мамлекеттин келечегинде өнүгүү? Же ушул система менен эле баягы талашып, тартышып эле бул мыйзам туура эмес кабыл алыныптыр, тиги мыйзам туура кабыл алыныптыр болуп эле дагы ушинтип өтүп кете бересизби? Айтып кеткендей, кийинки парламентте эле. Айтып кеткендей, ошол муну азыркы келаткан шайлоону эгерде өткөн партиялар толук мойнуна алып, толук ушул экономиканы көтөрбөсө, анда ал жерде сөзсүз түрдө көчөдө чыккан мындай партиялар болот. Көчө оппозициясы чыгат дагы,
анда толук дестабилизацияга алып келе турган бул жерде мындай коркунучтар да бар да. Ошол өткөн партиялардын жоопкерчилигине байланыштуу болот. Эгер алар түшүнүп ошол келаткан ошол ар кандай рисктерге баарын мойнуна алып туруп толук өнүгүп өсүп кеткенге азыр шарт түзүлүп атат. Биз берип атабыз. 9%-дан өттүң, коалицияны түзгөнгө болгону 2 эле фракция түзүп койсо болот эмичи. Эгерде азыркы коалицияларды 4-5 фракциядан түзүп атса, то келечекте анда 2 эле фракция толугу менен түзгөнгө возможность болуп атат да. Демек, алар башы менен жооп берет дагы, анан өлкөнү негизи эле өнүктүп кеткенге толук мүмкүнчүлүгү болот. Бирок бул жагынан да айтып коюш керек, толук мүмкүнчүлүктү алат. Кантип эл алардан деп ошол 2 партиябы, 3 партиябы фракция коалицияны түзсө, эл алардан кантип мындай талап кыла алат аткарган жумушун, немесинчи? Азыр мына 4-5 коалиция түзөт, дагы эле жоопкерчилик жок болуп атпайбы? Келерки парламентте деле ошондой көрүнүш кайталанары турган иш болуп атат да. Анан кантип коомчулук талап кыла алат же таркатып кандай рычагы бар бүгүн коомчулуктун? Эгер мисалы макул 4 партия келди, 2 партия коалиция түздү, өкмөттүн сиз айтып атпайсызбы, жоопкерчиликтин баарын өзүнө алды. Бирок эми азыркыдай кырдаал болуп, баягы ошол система башталат да, бир министрликти өзүнө менчиктеп алып, ага өзүнүн кишисин коюп, анан алат дагы азыркыдай же тармакты өркүндөтпөйт, же ишин результат көрсөтпөйт дагы кетип калат. Анан баягы жооп берген эч ким жок болуп атат да. Алдыдагы парламенттик шайлоодо эле уже айтпасак деле белгилүү ушул көрүнүш кайра кайталанат да. Коомчулук бүгүн кантип талап кыла алат эгер өзүнүн шайлаган депутатын түзгөн коалициясынан? Мына азыр шайлоонун астында ушундай жакшы суроо келип атасыз да. Шайлоонун астында биз шайладык партияларды. Эми ошол партиялардын канчасы фракциялар деп коелу, ошол фракциялардын канчасы коалицияда түзүлдү, кайсыл өзүнүн программасын аткарган жок. Демек, шайлоонун башталышынан аягына чейин бир дагы инструмент же бир дагы мындай тартып алып алуу инструменти жок мыйзам боюнчачы. Бир эле мыйзамсыз нерсе бар, эми бул жана революция методу менен. Ал эми мыйзам түрүндө кийинки шайлоого чейин айла жок, ошону карап күтүп, анан кийинки шайлоодо буларды өткөзбөш керек, буга жол бербеш керек. Бул партия өзүн көрсөтүп алган жок, бул партия толугу менен жоопкерчиликти өзүнө алды эле, бирок эч бир жумуш кылган жок деп эл баа бериш керек да. Бааны качан берет? Шайлоо кийинки шайлоодо берет. Мына азыр шайлоонун астында турабыз. Кайсы партиялар, кайсы фракциялар коалицияда болду. Жана кайсыл фракциялар, кайсыл министрликтерди ээлик кылды. Жана ошол өзүнүн жумушун эмнесин аткарды, эмнесин аткарган жок, жана жоопкерчиликти мойнуна алдыбы? Ушул маселелер сиз туура айтып атасыз. Азыр бир дагы эл да билбейт толугу мененчи, ким фракцияда азыр, ким коалицияда, ким оппозицияда. Тилекке каршы бул жагынан бизде элдин толук ортосунда же бүтө элек жатып, же 1 жылдан кийин, же 2 жылдан кийин сурап ала турган мындай рычагы жок да. Бир гана рычаг ошол шайлоо бүткөндөн кийин кийинки шайлоого ошолорду өткөзүү же өткөзбөө маселеси көтөрүлөт да. Азыр ушундай эң учуру келип отурат. Кийинки шайлоодо эл ойлонуш керек дагы, өз добушун реалдуу иш кылгандарга, реалдуу иштегендерге, реалдуу өзүнүн партиясын программалар аткаргандарга бериш керек өзүнүн добушун. Мен телекөрүүчүлөрдүн эсине сала кетейин, бүгүнкү биз талкуубузду түз эфирде уюштуруп жатабыз. Эгер сиздерди шайлоо боюнча кызыктырган суроолоруңуздар болсо, 0312 56 56 72 номерларына чалып берсеңиз болот. Талкуубузду улантсак, Марлен Абдрахманович, азыр эми баягы шайлоо өнөктүгү башталды деп атпайбызбы, жашыруун деп, эми сыртка чыга элек да. Ставкалар да бар да. Буга чейинки мына азыркы депутаттардын келгенде атайын өзүнүн бир орундуктары бар. 60ка чейин баланча $1000, 60тан кийинки 60тыга дагы баланча $, анан 3-чү деп ушундай топ-топкочу. Бул азыр башталды. Канча ставкалар билине баштаса керек эми сиз депутат катары бизге кошул дегендер чыгып атса керек. Эми мындай да, азыр келе жаткан шайлоо өтө катуу жана күчтүү өтөт. Биринчиден ошол жана 9% үчүн, экинчиден бардыгы башынан өткөздү, эмнен өткөздү. Мурдагы шайлоолордо биздин эле партияны алайлы, кайсыл списокто канчанчы болбо, эң негизги өзүң добушуң алсаң, сен депутат болосуң деген уран менен чыкканбыз. Ошондо 120 депутаттын бардыгы полный газды берген да, мындайча айткандачы. Ар бири өзүнүн аймагында иштеген, толук ишенген. Мисалы мен өзүм деле айтып коеюн, мен
Бишкек шаарында 14 биздин партиядан 14 кандидат чыккан. Ошонун арасынан мен биринчи орунду алып озуп келгем. Бирок мен келе алган жокмун. Себеби шайлоо бүтөрү менен эле жанагы сүйлөшүлгөн сөздөрдүн баардыгы четке кагылып, айтылган уадалары четке кагылып, чыкпай коюшту списоктончу. Чыкпай коюшту, анан мен келе албай калдым. Демек бул баардыгына үлгү болду. Мындан ары сени 70-тур, 80-тур же болбосо бир дагы 60-тан өйдө туруп сен эң негизгиси голосту алсаң эле келесиң дегенге эч ким ишенбейт. Демек баардыгы азыркы 9% менен 50-ге чейин списокко турса болот. 50-ге чейин келгенге мындай толук шанс бар да. Ошон үчүн каттуу болот дагы, анан эч ким өзүнүн немесин бербейт. Демек конкуренция чоңойот. Баардыгы деле 60-тын ал жагында турбай ошол 50-нын ичинде турганга аракет кылышат. Андан мен айтып кеткендей жана конкуренция көбөйөт дагы. Бир топ маселелер ал жерде жаралат. Эми баягы эле акчага айланып келатабыз сиздин сурооңуз боюнча. Эми биз бир топ депутаттар ачык айкын эле айтып салды. Канча акча керек экенин жана ошондой эле биринчи десяткага туруш үчүн, биринчи 10 списокко туруш үчүн канча акчаны берет керек экенин баарын айтып чыкты да. $500,000 деп. $500,000 чейин деп айтып ошол биздин коллегалар айтып атпайбы. Эми чынына келгенде азыр биздин заманда шайлоо акчасыз өтөт дегенге эч ким ишенбейт. Жана андай нерсе жок да. Биз каалайбызбы, каалабайбызбы ошол эле агит материалга, ошол эле агитаторлордун өздөрүнө жана ошондой эле чуркап аткан адамдарга бензинди алкысын, буркусын алып атып, баары бир акча кетет. Ал акчаны ким каржылайт? Каржылаган ошол списокко түшкөн адамдар каржылайт. Бир маселе списокду кантип түзүп атат? Кандай ал жерге адамдар кирип атат? Экинчи маселе ошол списокко акчалууларды дагы киргизүү маселеси сөзсүз түрдө каралат да. Жана мен айтып кеткендей, артында электораты бар, күчтүү, тажрыйбасы чоң, мол тажрыйба алынган биздин аксакалдарыбыз бар, жакшы өзүнүн немелер көрсөткөн, өзүнүн артында өзүнүн электораты бар кишилер бар. Аларды сөзсүз түрдө бир акчасы жок эле алып келет. Жаштардын арасынан мүмкүн спорт жагынан, башка жагынан бир жакшы тажрыйбага жетип, элдин арасында абийири чоң жаштарыбыз да келиши мүмкүн. Аларга деле мисалы бир акча деле талап кылынбайт да. Ал эми бирок сөзсүз түрдө акчалуулар дагы талап кылынат. Ошол мен айткан каражаттарга кетириш үчүн. Ошолордун арасында сөзсүз түрдө акча каралат. Аларга жана ошол коллега айткандай ошончо акча деле кетип калышы мүмкүн. Эми ал партиянын өзүнөн зависит этет жана партиянын лидеринен зависит этет. Эгерде партия толук өзү каржылай алса, 500,000 чейин эле чыкпайт. Бирок каралат ал. Сөзүңүзгө аралчы, биздин телекөрүүчүбүздүн чалуусу бар экен, суроосуна калса андан талкуулансак. Алло, саламатсызбы? Сурооңузду берсеңиз болот. Өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Байланыш үзүлүп калды окшойт. Марлен мырза, азыр сиз айтып атпайсызбы? Баягы 77-орунда болуп, шаардан шайланган менен мага баягы парламентке келчү добуш алып келген, бирок кечирээк келип калдым депчи. Кийинки парламентте ушундай көрүнүш кайталанбайбы? Анан айтайын дегеним, азыр дагы бир коомчулукта дагы бир талкууланып аткан маселе бул партиянын, шайлоочунун жарымы 60-ы партияга добуш берсин, ошол эле партиянын ичинен дагы одномандатный округтан да шайланып келсин деп атат да. Бул канчалык реалдуу? Бүгүн болобу ушул? Аны бир топ биздин эксперттер көтөрүп чыккан. Ал эмне үчүн айтылып атат? Мисалы, партияга жана списокко кирип алгандан кийин списоктон чыкпай коюп атпайбы? Добушту алса деле, албаса деле, абийири барбы, абийири жокпу, артында электораты барбы, электораты жокпу? 2000 голос алгандар деле азыр отурат да, мисалы. Эми ошону бирок ошол эле учурда ошол округтан башка бир киши 10,000 алды. Демек эл ошого көбүрөөк ишенди да. Берки 2000 алганга караганда 10,000ге көбүрөөк эл ишенди. Ошого өзүнүн мындайча айтканда үмүтүн койду. Ушул депутат болсо биздин маселелерди чечет, ушул биздин региондогу бир топ маселелерди чечет. Негизи эле Кыргызстанга өзүнүн салымын кошот деген үчүн ошого өзүнүн добушун берди. Ал эми жана буга чейин деле 2000 алып калган, ал деле мен жыргатам, мен көп голос алып келем деп айтылган да. Ага ишенип аны алдыңкы списктерге койгон, бирок ал чыкпай койду. Тиги чыкты. Анда жана сиз айткандай маселе коюлуп атканда, мүмкүн партияны киргизели, ал эми 120 бардыгын жазайлы дагы, ошол жерге эл ар бирине керек болсо галочка коюп чыксын. Партияны тандасын, анын ичинен өзүнө жаккан адамды тандасын. Анан ошол тандап алган адамдын эң көп добуш алгандары, жана биз списокти бирден 120 чейин түзүп атабызбы? Андай список кереги жок. Анда баарын эле түзмө түз эле түзөт дагы, эл көбүрөөк бергени депутат болуп келет да. Бул дагы мындай жакшы система сунушталып атат, бирок мында бир аз
түшүнбөстүктөр көп болуп калабы, жана ошондой эле эми 120-ны кантип элдин баарын отуруп баарына коймок эле деген маселе туулуп калып, бул жакшы эксперттик ушундай немеде эле уровеньде эле калып калды да, буну аягына чейин чыгарбай койду. Бирок бул дагы бир чындык бар. Азыр ушу өзүңүздөрдүн кесиптешиңиздин бирөөсү ушул жаңы мыйзам долбоорун даярдап атыптыр. Жанагы азыр квота, профессионалдык квоталар боюнчачы, маселен, азыр жанагы мугалимдердин атайын коом түзүп, өзүнүн талапкерин чыгарып көрсөтүп, ошолорду шайлоо боюнчачы, ар бир тармактан боюнчачы, буга оюңуз кандай? Ушул кадамга барсак болобу негизи? Мындай болуп атат да, азыр биз аялдар ар бир 4-чү аял болсун деген квотабыз бар да. Анан мынчасы процент деле айтылган, мынчасы жаш болсун, мынчасы жанагы чектүү жана адамдар болсун депчи. Эми алардын жаштардын дагы анан берки процент болгон адамдарды же башка улуттагы адамдар болсун дегендерди 60тан өйдө эле коюп коет для галочки элечи. Мына биз конституция боюнча жазылган норманы аткардык. Мына бизде мынча жаш бар, мынча бизде карылар бар, мынча немелер бар, жанагы чектүүлөр бар деп туруп галочка үчүн эле коюп коет. Ал эми аялдар сөзсүз түрдө 4-чү болуп келет. Бир жакшы жагын айтып атат, эми ошол 120 депутатты деле азыр карап көрсөк, негизи кандай состав болгондо туура болмок, жакшы болмок. Ошол мыйзамдарыбыз канчалык жакшы, мындай эффективдүү качествосу менен жакшы мыйзамдар кабыл алмакпыз. Эгерде 120-нын баардыгы эле бир түстө экономисттер болсо, бир эле юристтер эмес, сөзсүз түрдө бир айрым катмары ошол жерде образование сферасында болсо, бир катмары здравоохранение сферасынан болсо, бир тармагы культура сферасынан болсо, бир тармагы юристтер, экономисттер болуп, мындай ар бир ыктымал болуп аралашып келгенде болмок. Ошол Төрөбаев коллегабыз айткандай, ал ошол системаны киргизейин деп атат да. Бул баягы тиги жалаң эле бизнесмендер, акчалуулар келбесин, баягы элиталык адамдар да келип аралашсын деген тилек да. Деген тилек болуп атат. Эми бул туура. Негизи эле мен жетишпей калды. Мен ушул жаштарды дагы галочки коюп коюп атпайбы. Мен ошо жаштарды дагы аялдар ар бир 4-чү болсо, жаштар ар бир 6-чы болсун деген норманы киргизейин деп аткам да. Бул сөзсүз түрдө болсун депчи. Ошондо биз 120-нын арасынан дагы бир өзүнүн бир проценттин соотношение менен караганда жаштар келмек. Чын-чынына жаштар келмек. Ошо аялдар кантип келип атса, жаштар да ошентип келмек. Анан эми эгер азыр анда ошондой кыла турган болсок, анда келгиле ошол бир квотасын образованияга берели, бир квотасын медицинага берели, бир квотасын культурага берели, спортко берели. Ошентип анда чын-чынына келгенде 120 депутаттын ичинде ар сферадагы адамдар келет. Акчалуу эле эмес, бизнесмендер эле эмес, беркиндей тажрыйбалуу биздин ученыйлар келсин. Анан алардын кылып аткан мыйзамдары, чыгарып аткан мыйзамдары ошолордун баардыгы башка эффект алат андачы. Алардын баардыгы азыркыдай кээ бирде мына биздин мыйзамдарыбыз мындай жакшы эмес, элдин кызыкчылыгында эмес, жана качествосу да мындай төмөн болуп калып атпайбы? Анда ал маселелердин баардыгы өзү менен өзү жоюлат эле. Бул дагы бир жакшы норма деп айтсам болот. Ошол эле сиздердин коллегаңыздар дагы ошол айтып атат да, парламенттин иштөө мөөнөтүн 5 жылдан 3 жылга же 4 жылга кыскартуу депчи. Анткени эл 2,5 жылдан кийин эле 3 жылга жетпей эле тажап, азы парламенттен, депутаттардан тажапка кетет экен деп атат да. Эми ар бир мындай өзгөчө экономикалык маселелерде 1 жылда эле болуп кетпейт да. Эгер 1 жыл катуу иштесең, анын кесепетин, жакшы жагын кийинки жылы жана андан өткөн жылы көрөсүң да. Ошондой эле эми азыр биз аны 4кө түшүрөбүзбү, 3кө түшүрөбүзбү, андан көп деле нерсе өзгөрүп кетпейт. Биз тескерисинче ушу шайлоодун ызычусунан чыкпай эле ызычуудан ызычууга эле өтүп кете беребиз да. 5 жыл бул нормалдуу деп эсептейм. Будан бирок көбөйтпөш керек. Мен кече жакында эле иш сапары менен Москвада болуп келдим. Ошол жерде Белоруссиядан коллегалар менен жолугуп келдим. Алар 4 жылдык мөөнөткөн, бирок ошол 3 жыл өткөндөн кийин эле шайлоого даярданып баштайбыз дейт. Мындай жакшы деле толук иштей албай калатабыз, мыйзамдарды толук ала албай калатабыз, кабыл албай калатабыз. Биз 5 жылдырайбыз деген ушундай өздөрүнүн немелерин айтып калышты. Мен айтат элем, бизде ылдый түшүргөнүн мындай муктаждыгы деле жок деп ойлойм. Тескерисинче кылып алабыз, тескерисинче шайлоодон башка чыкпай интригага айланып кетебиз да. Бүгүн эми мыйзамдар кабыл алынып калды. Биз каалайбызбы, каалабайбызбы ушул мыйзамдар менен келерки шайлоого барабыз. Ошол эле учурда айрым ушул шайлоо багытындагы айрым мыйзамдарда дагы мүчүлүштүктөр бар деп
коомдук ишмерлер айтып атат да, эгер ушул мыйзамды талапка ылайык келбесе, элдин дагы нааразычылыгы күчөй берет деп атышат. Бүгүнкү күндө ушул шайлоо мыйзамдарында кандай кемчиликтер бар оркоюп көрүнө турган? Эми жанагы 9% боюнча көбүнчөсү маселе ошол боюнча көтөрүлүп атса керек. Ал эми келип шайлоо боюнча келүү процесси ал жерде көп деле мындай тобокелчилик келтирип турган беренелер деле жок ал жердечи. Мен кайсынысын айтып атканын азыр жакшы түшүнө албай атам. Бирок анчалык деле коомчулукка мындай терс көрүнүш менен бир кандайдыр бир беренелер жок андай делечи. Болгону эң көп маселе көтөрүлүп атат ошол 9% боюнча. Ошол маселе көтөрүлүп атат. Аялдардын келүү пайызы ал ошол бойдон эле калды. Жаштар боюнча процент ошол боюнча эле калды. Толук айта албай атам азыр эмне үчүн кайсынын беренени айтты экен. Менин көз карашым боюнча андай деле жок. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Бүгүн биз Учурчактын бүгүнкү чыгарылышында шайлоо жана шайлоодогу кийинки 2020-жылкы жогорку кеңешке боло турган шайлоодогу 9%-тык босого бул жаштарга бут тосуу болуп тегерегинде сөз кылдык. Аны мен Дүйшөн Шаршембеков алып бардым. Бүгүнкү студиябыздын коногу болсо жогорку кеңештин депутаты Марлен Маматалиев болду. Сизге чоң рахмат. Ал эми кийинки көрсөтүүдөн жолугушканча саламатта калыңыздар.